Кыргызстандын келечеги абдан мыкты, өнүккөн, коопсуз, ушундай жаратылышы кооз, мыкты мамлекет болуп, биздин дагы жашообузда ошондой бир жакшылыктар болот деп мындай элестетем да. Анткени бизде энергетикалык эң чоң мүмкүнчүлүк бар. Статистика боюнча 250ден ашык орто жана чоң дарыяларыбыз бар экен. Биздин бир жылда чыгарган электр энергиянын көлөмү 15 миллиард киловатт-час электр энергия чыгарабыз. Ошол эле убакта биздин потенциалыбыз 140 миллиардтан 150 миллиард киловаттка чейин чыгарсак болот жылына. Демек бул деген сөз 10% тегерегинде гана биз мүмкүнчүлүктү колдонуп атабыз. 90% качан колдонобуз? Албетте колдонобуз. Ага убакыт келет, ага адистер чыгат. Себеби дегенде электр энергияга зарылчылык дайыма болот. Биз ошондой электр энергия экспорттогон мамлекетке айланып баштайбыз. Бул конституциядагы биздин негизги эл аралык мыйзамдар боюнча дагы биздин негизги байлыктарыбыз болуп эсептелинет. Экинчи чоң нерсе бул туризм тармагыбыз. Кыргызстанга турист келбей атат, анткени стабилдүүлүк жок. Анткени буга чейин революция кылдык, ошол жак менен таанылып калдык. Анткени биздеги мындай бюрократиялык татаал эрежелер, мыйзамдар бар. Булардын баары адам колунан келе турган нерсе. Эгер ошондой баарыбыз өзгөрүп туруп, Кыргыздын укура тарыхындагы өзүнүн каада салтындагы канында турган үрп адаттык жанагы меймандостук сапаттарды ойготуп туруп, мамлекетке өтө бир жеңил эрежелерди орнотуп, туристтерге мыкты, коопсуз мамлекетке айландырып берсек, мен ойлойм, көп мамлекеттен Кыргызстанга келип эс алып кеткенге даяр. Себеби дегенде адамдардын дагы дүйнө боюнча азыр негизги иштеринин бири адамдын баягындай жашоо шарты оңолгондон кийин башка жерге барып эл көрүп, жер көрө турган негизги максаттардын бири болуп эсептелет. Үчүнчү бир чоң тармак токен байлыгы. Алтын болсун, көмүр кендери болсун, жана башка кендери болсун, бардык байлыктарыбыздын бизде бар. Кум төрдө эске албаганда, алтын боюнча деле көптөгөн биздин объектлерибиз бүгүнкү күндө ошол эмеле казылып, эмеле мындай ишке түшүү алдында турган объектлерибиз бар да. Эгер мамлекеттик саясат ошол кендердин бардыгыны мамлекеттин пайдасын иштете тургандай чечимдер чыкса, ошол эле убакта эл тараптан стабилдүүлүк болуп турса, көп инвестор келет. Ал да адам колуна келе турган нерсе. Кудай буйруп, муну да жолго кое турган болсок, бул дагы мына биздин колубуздан келе турган эле нерсе. Анткени бул байлыктын баары бизге Алла тараптан, Кудай тараптан берилген Кыргыз элинин, Кыргыз жеринин, мамлекетинин өзүнүн байлыктары болуп эсептелинет. Төртүнчү бир айтып кое турган багыт бул айыл чарба багыты. Бүгүнкү күндө айыл чарба багыты датасада турат, көп деле пайда бере албай атат деген фактылар бар. Туура. Анткени бүт бардык иштин баарын ушул акча менен эле байлап, коммерция менен байлап, капитализм убагында, капитализмдин баягы табияты ушундай экен. Карап турган убакта айыл чарба багыты бир аз актуалдуу эмес багытка айланды да. Бирок билесиз да, Союздун убагында Кыргызстан айыл чарба багыты боюнча, кой өндүрүү боюнча, эт өндүрүү боюнча алдыңкы республикалардын алдында турган. Эмне үчүн бүгүн ошону кайра калыбына келтирсек болбосун? Бизде потребность деп жанагы зарылчылык андан да көп. Ошол эле Евразиянын курамында турабыз, рынок турат. Конституцияда Кыргызстан агрардык мамлекет деп жазылып турат. Ал бекерден агрардык мамлекет болгон эмес. Анткени биздин мүмкүнчүлүктөрдү эсептелинип туруп, ошо түшүнүк келип чыккан. Негизи ушундай экономикада мыкты тармактарыбыз бар. Бул тармактарыбыздын баары биз каалагандай деңгээлде өнүгүп, биз каалагандай деңгээлде өздөштүрө элек да. Булар пока мындай жаңы гана багыттар турат. Эми адамдык потенциал боюнча, эгер биз Евразияны алып, дүйнөлүк эл аралык стандартка жооп бере турган, рынок талап кылган гана багытта өнүгө ала турган болсок, адамдык дагы потенциалыбыз мыкты. Ошондуктан Кыргызстан келечегин абдан жакшы элестетем. Болгону эле бул жалпы элибизден, биздин көз каранды, ар бир жарандын көз каранды.